Ассаляму алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар! Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: бейиште бир эшик бар, ал эшиктин аты Ар Раян эшиги деп аталат. Кыямат күнү ал эшиктен бир гана орозо кармагандар гана кирет жана алардан башка эч ким кирбейт. Ал күнү «Орозо кармагандар кайда?» деп чакырылып жана алар ошол эшиктен киришет. Орозо кармагандардын эң акыркылары киргенден кийин Ар Раян эшиги жабылат жана андан кийин эч ким кирбей калат. Ошондуктан, мусулман бир туугандар, караңыздарчы, Аллах Таала өзүнүн орозо кармаган пендесинин даражасын канчалык бийик кылып көтөрүп койгон. Бирок көп адамдар бул нерсеге көп маани бере беришпейт. Аллах Таала баардыгыңыздардын кармаган орозоңуздарды кабыл кылып, баардыгыңыздарды Ар Раян эшиктен киришти насип эткен болсун.